әдебиет өткөндөгүдөй жеңилдик жок. Өкмөт өз ишинин отчетун берет. Бир жылдан бери түшүндүк кайсы жерде кандай проблема бар экен. Эми мына реформаларды кылышыбыз керек. Болот жана болбойт. Муфтият мусулмандарды ойлондурган суроолорго фатва чыгарды. Телефон аркылуу нике кыюу да жарабайт. Шариятка ылайык түгөйлөр бир жерде болушу керек. Уттук, бирок утулдук. Хоккей боюнча курама команда кайсыл жерден жаза басты. Чын айтканда биздин күнөөбүз эмне? Биздин күнөөбүз, мен айтат элем, биз утканыбыз да. Биздин Валя Азамат, UFC чемпиону Валентина Шевченко мекенине келди. Апрель телеканалынын журналисттери жана мен Айда Исамиева күндүн өзөктүү окуялары менен тааныштырабыз. Эфирде жаңылыктар кечүү программасы. Саламатсыздарбы? Ак тилекте кезек күткөндөрдүн саны 2 эсеге азайды. Кыргыз-казак чекарасында Казакстан тарапка өтүү үчүн кезекке турган унаалардын саны суюлуп, көзөмөл өткөрмө бекетиндеги абал жолго салына баштады. Буга чейин Мухамбеткалый Абылгазиев коңшулардын өкмөт башчысы Аскар Мамин менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, түзүлгөн кырдаалды чечүү жолдорун сунуштаган эле. Андан кийин бажы кызматынын башчысы Алмаз Оңолбеков баштаган делегация Нур-Султан шаарына жөнөтүлгөн. Эске салсак, чекарадагы кырдаал 19-апрелде башталып, кезекке туруп жол четине тизилген унаалардын саны 300-гө чукулдаган. Ал учурда вице-премьер-министр Жеңиш Шыразаков баштаган делегация Тажикстанга барып, Кыргыз-Тажик чекарасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча өкмөт аралык комиссиянын жыйынына катышты. Эки тараптын өкмөт мүчөлөрдүн жолугушуусу жабык эшик артында өтүп, журналисттер киргизилген жок. Бирок сүйлөшүүлөр жакшы нукта өтүп, чекара маселесинде азын оолак жылыш болгондугу айтылды. Эскерте кетсек, 13-14 мартта Кыргызстандын Аксай жана Тажикстандын Мехнатабад айылдарынын тургундарынын ортосунда чатак чыккан. Анын натыйжасында бир нече адам жабыр тарткан. Фарид Ниязов менен Икрамжан Илмиянов КСДП-нын саясий кеңешине кирбегени менен дагы деле партия мүчөсү катары калышты. Бул турасында КСДП-нын расмий өкүлү Кундуз Жолдубаева социалдык тармактагы баракчасында билдирди. Анын айтымында мындай кадам алардын чечими болгон. Анын үстүнө Фарид Ниязов жолду жаштарга, жаңы жүздөргө бериш керек деген тыянакка келгенин КСДП билдирет. Бүгүн КСДП жаңы багыт алды. Анда элитаны алмаштыруу да каралган. Бирок биз Фарид Абилезимовичтен саясий кеңештин курамында калууну өтүндүк. Кантсе да ал партияны курууда чоң салым кошкон жана кошуп келатат. Фарид Ниязов Алмазбек Атамбаевдин кеңешчиси жана Апрель коомдук фондунун директору бойдон кала берет. Икрамжан Илмиянов 2017 жылы эле президенттик шайлоо бүткөн соң партиянын иштеринен алыстоо ниетин билдирген. 2018 жылдын башында бул чечимин тастыктаган. Экөө тең КСДП-нын мүчөсү катары кала берет. КСДП партиясынын мүчөлөрүн каралоо жана коркутуп үркүтүү жүрүп жатат. Болгондо дагы укук коргоо органдары тарабынан. Мындай билдирүү менен КСДП партиясынын 9 жылдан берки мүчөсү Алтынбек Жээнбаев Апрель телеканалына кайрылды. Ал Ош облусунун Карасуу районунун атынан Асылбек Жээнбековдун чакыруусу менен партиялык билетке ээ болгонун айтат. Эми болсо анын үй бүлөсүнө жана туугандарына атайын уюшулган топтор келип, коркутуп жатканын маалымдады. 4 апрель günü geç şam namazga barsan, namazdan çıkkandan gün üydön hızı çoğalıp, zonak kıldı, köp zonak kıldı. Am ne oldu dep, cevap versem, papanga, bir tuğandarızın üyüne çeyin bağırıp, ayalım, özüm ayalım ayıt odadı. Menin ağısınları, bir tuğandın, oşan ayalların korku düşüp görür. Rayondun naçerli iken biri, atını aytpayla koyun. Çoğun adam derken, elinin nemesinden getip kalbasın, nişen içinden getip kalbasın dep, atlarını aytpayla tamazı. Кыргызстандын эмгек сиңирген артисти Жаркын Балыкбаеваны акыркы сапарга узатуу зыйнаты Кыргыз улуттук драма театрында өттү. Таланттуу актриса менен коштошууга анын кесиптештери, чыгармачыл интеллигенциянын өкүлдөрү жана Балыкбаеванын күйөрмандары келген. Жаркын Балыкбаева көптөгөн жылдар бою драма театрда эмгектенип, бир нече спектакльдерде жана кино тасмаларда роль жараткан. Балыкбаева 77 жашында оордан улам көз жумган. Анын сөөгү аларча көрүстөнүнө коюлду.
Жакында өкмөт бир жылдык иши тууралуу жогорку кеңешке отчет берет. Белгиле кетсек, былтыр премьер-министр Мухамбеткалы Абылгазиев Сапар Исаковтун министрлер кабинети жасаган иштерди эл өкүлдөрүнө жеткирип, тим болгон эле. Бул ирет өкмөт башчы бир жыл убакытты өлкөдөгү көйгөйлөрдү аныктоо менен өткөргөнүн өзү мойнуна алды. Аткаруу бийлиги эми реформаларга даяр экен. Мындай жооп эл өкүлдөрүн канааттандырабы, азырынча айтууга эрте. Анткени тармактардагы көйгөйлөр көзү азиз адамга деле көрүнүп турат. Маселелерди аныктоо үчүн Абылгазиевдин бир жыл короткону көпчүлүккө түшүнүксүз. Мухамбеткалы Абылгазиев өкмөттү бир жылдан бери жетектеп келет. Бул убакыттын ичинде кандай иштер жасалды? Көпчүлүк экономисттер сезилерлик өзгөрүүлөрдү байкашкан эмес. Ал эми Абылгазиевдин өзү мойнуна алгандай, бир жыл убакыт көйгөйлөрдү иликтөөгө кеткен. Биз өзүбүздү кылган ишибизди айтпай, тынч иштеп атканыбыз, мен ойлойм, туура деп. Бир жылдан бери түшүндүк кайсы жерде кандай проблема бар экен. Эми мына реформаларды кылышыбыз керек. Айлык маяналарды карашыбыз керек быйыл. Медик саламаттык сактоо жана билим берүү тармагында. Башка мамлекеттеги болуп аткан реформаларды угуп, бизди ошол реформа жагына бардыбыз тең даяр болдук деп ойлойм. Бир жыл бою көйгөйлөрдү аныктоо Кыргызстанга кедергесин тийгизген жокпу? Экономика туруп калды, инвестициялар жок, өкмөттү капысынан чыга калган кадрлар келүүдө. Министрлер кабинети бул башкаруунун мектеби эмес дешет эксперттер. Бул жакка даяр программа жана дыккат план менен келиш керек. Айтор бул жагдай өлкөдө кадресе көрүнүшкө айланууда. Премьер-министрдин кресласы Абылгазиевке Жээнбеков президенттикке келгенде эле капысынан буйурду. Аны колунан жетелеп келип, жогорку кызматка отургузушту. Программасын Абылгазиев Сапар Исаковтун командасы куулушу менен бир түндө жазганга аргасыз болду. Абылгазиев жетектеген алсыз өкмөт толугу менен президенттик аппараттын көзөмөлүндө. Ошондо экономиканын токтоп калышына президент Жээнбеков жооптуу болуп калабы? Жада калса экс-президент Роза Отунбаева кармана албай кетти. Бир жарым жыл болду. Демек бул аз убакытпы же көп убакытпы? Көп убакыт. Бул көп убакыт. Президент деген программа менен келет, туурабы да? Программаны биринчи күндөн баштап ишке ашырат. Эми мына бир жарым жыл өттү. Биз болсо эң негизги маанилүү иштер менен иштер боюнча биз жылышты көрбөй атабыз. Эми президент болуп тура. Бизде исполнительный орган бар. Бул өкмөт. Өкмөттүн ишин биз көрбөй атабыз. Кайсы жерден бизде жылыш болуп атат? Кайсы канаки биздики, биздин экономиканын өсүүсү канаки, канаки жумушчу орундар? Бизде сурай турган иши жок. Айрымдары айтышы мүмкүн, мына Бишкектин жолдору оңдолуп жатат. Өлкөнүн түштүгүнө экинчи трасса төшөлүүдө. Ишканалар ачылып жатат деп. Бирок ал долбоорлор мурдагы бийликтин учурунда иштелип чыккан. Ордо калаанын жолдору кытайлык грантка аксыз жаңылануда. Ал эми жаңы ишканалар Атамбаевдин учурунда негизделген кыргыз-орус фондунун акчасына салынып жатат. Абылгазиев мактанарлык жалгыз долбоор бул коопсуз шаар. Бирок эксперттердин айтымында учурдагы өкмөт Сапар Исаковдун командасынын ийгиликтерин өзүнүкү сыяктуу көрсөтүп жатат. Анткени бул долбоорду ишке ашырууга Исаков үлгүрбөй калды. Мындан сырткары Кытай менен түзүлгөн мамилеге доо кетти. Кошуна өлкө ишке ашырып жаткан долбоорлорду бүгүнкү бийлик коррупциялык деп сындоодо. Кытайларга каршы маанай колдоо табууда. Натыйжада Кытайдан тартылган инвестициялардын көлөмү 17% азайды. Мындан улам экономикадан саясатка басым жасаган бийликтен инвесторлор чочуп жатканы таң калыштуу эмес. Аман Бакиров, Хасан Гафиров, Апрель телеканалы. Кыргызстан бизнести өнүктүрүү жагынан аксап жатат. КМШ аткаруучу комитети жүргүзгөн талдоо жыйынтыгы ушундай. Алар бир канча өлкөнү камтыган ишкерлик жүргүзүү боюнча изилдөө жүргүзүшкөн. Анда бир катар көрсөткүчтөр боюнча биз КМШ-дагы башка өлкөлөрдөн арттабыз. Ал эми бизнес жүргүзүү шарттары боюнча рейтингде Кыргызстан өткөн 2018 жылы 70-чи орунду ээлеп, КМШ-нын 7 мамлекетинен кийинки катарга турганы менен Өзбекстан жана Тажикстандан алдыга чыккан болчу. Ал эми конкуренцияга каршы туруу рейтингинде шериктеш 7 мамлекеттин ичинен биз 102-чи орунду ээлеп, баарынан артта калганбыз. Маалыматтык жана байланыш технологияларынын рейтингинде 2017 жылы Кыргызстан 109-чу орунду алган.
Өткөн жылдағы жыйынтықтар бойынша маалымат жоқ, дүйнө жүзі бойынша артта калбағаныбыз менен КМШ бойынша бұл көрсөткүчтөр начар. Жалпыстан ишкерлік кылуу, каттоо жана курулушка уруксат алуу боюнча позициялар жаман эмес. 70-чи, 35-чи жана 29-чу орунду камсыздайт, бирок бизнесмендер эң биринчи көңүл бурган салык жагынан Кыргызстан коңшулардан аябай эле артта калган. 150-чи орунда турат. Жада калса Тажикстан бул рейтингте 136-чы позицияда. Чыгарылышты улантабыз. Аристонуң барбы? Анда тарифтерин кымбат болот. Бишкек суу каналдын текшерүүчүлөрү жеке секторда жылыткычы бар үйлөрдү текшерип жүрөт. Буга нааразы болгон бишкектиктер ачуу пикирлерин социалдык тармактарга билдиришүүдө. Жеңишкул Шабданбекова кененирээк айтып берет. Аристон жана башка суу жылыткыч челектери бар тургундар сууга ашыгыраак акча төлөшөт. Бул тууралуу бишкектиктер социалдык тармактарда жазышып, нааразычылыктарын билдиришүүдө. Су каналдан келишип, су жылыткыч челектери бар үйлөрдүн тизмесин түзүп жатышты. Эми жылыткычтары барлар сууга 2 сомго көбүрөөк төлөй башташат деп айтышууда. Мына ыңгайлуулугуң үчүн төлөгөн салык. Силер адамдардай болуп, ысык суу менен жашааңар келсе төлөгүлө. Эгерде үйдө абаны тазалоочу оокат болсо, таза абага дагы акча төлөп калбайбызбы? Посттун алдындагылар электроэнергияга төлөп жатсам, эмнеге жылыткычым бар болгону үчүн сууга кымбатыраак төлөшүм керек деп ачууланып алышкан. Хозяин. Бишкек суу каналдагылар элдин нааразы болгонуна түшүнбөгөндөй түр көрсөтүштү. Айтымдарында бул жаңы киргизилген чаралар эмес. Муздак сууга болгон тарифтер 2015 жылдан бери өзгөртүлө элек. 4 жылдан бери текшерүүчүлөр жылыткычтары бар үйлөргө эсеби көбүрөөк чыккан дүмүрчөктөрдү таратып жүргөнүн айтышууда. Квитанцияны карап кыдырып атканда деген бир какой-то нарушенияларды көрсөк, аларды айтып түшүндүрүп өтөбүз да. Анан өзүнчө дагы мындай күндөрү бар, мисалы деген эме ушул суу түтүкчөлөрүн боюнча иштейбиз да. Суу түтүкчөлөрүн текшерип, үйүңөргө киргизгилер деп эшикте турганга болбойт деп. Анда өзүнүн күндөрү бар, анан кийин киши санын текшерип өткөн күндөр бар. Мэриянын маалыматы боюнча бул сууга болгон азыркы тариф. Борбордоштурулган канализацияга байланышы жок суу түтүк 16 сом 36 тыйын. Жылытуучу колонкалары болсо 27 сом төлөнөт. Ал эми канализация, жылыткычтар жана ваннаң болсо киши башына 34 сом төлөйсүң. Аристондун көлөмү чоң же кичинеби мааниси жок. Нагревательный колонка барбы жокпу ошонусуна эле карашат. А эгерде үйүңдө счетчик бар болсо, анда нагревательный колонкаң барбы, канча киши жашайт текшерилбейт. Бул канча суу алсаң счетчик менен. Ошонусуга эле 5 сом 38 тыйындан ар бир кууна төлөнүшөт. Бишкек суу каналдагылардын айтымында Аристон колдонгон үйлөр сууну көбүрөөк ысырап кылышат. Ошондуктан ага тарифтер кымбат көрсөтүлгөн. Адам башына 34 сом төлөгүсү келбегендерге эсептегичтерди коюуну сунушташат. Анда суунун кубометри 5 сом 38 тыйынга бааланат. Жеңишкул Шабданбекова, Кончубек Мамытов, Апрель телеканалы. Кыргызстанда жайылып кеткен тармактык маркетингке аралашууга шарият жол бербейт. Себеби ал эмгектенбей туруп оңой акча табуунун бир жолу. Дал ушундай фатваны мусулмандар дин башкармалыгы кабыл алды. Ошондой эле муфтият мусулмандар арасында талаш тартышты жаратып келген маселелерге түшүндүрмө берди. Дин аалымдары денеге кайсыл учурда бычак тийишсе болоруна да токтолгон. Көпчүлүк кыргызстандык мусулмандар диний көз караштан улам балдарына вакцина сайдыруудан баш тартып келишкен. Бирок муфтият эмдетүү ар бир адамдын өз каалоосу жана ага тыюу салынбаганын белгиледи. Башкысы дарынын курамында эч кандай зыян кошулмалар болбошу шарт. Негизи ден соолук маселесинде медициналык көрсөткүчтөргө таянуу зарыл. Ал эми тышкы келбетти өзгөртүүдө чектөөлөр бар. Кабыл алынган фатвага ылайык сулуулук үчүн жасалган пластикалык операцияларга жол берилбейт. Эгер ден соолукту чыңдоого гана зарыл болбосо, мисалы, тубаса же кырсыктан улам пайда болгон жаракаттарды оңдоо үчүн. Калган учурларда болбойт. Оозду чоңойтуп, мурдун оңдоого, бетти чойдурууга жана дене мүчөсүн чоңойтуп кичирейтүүгө ислам каршы. Кашты тердертип, кирпик, чач жана тырмак чаптатууга да тыюу салынат. Тырмактарды гель лактар менен да боёого болбойт, себеби даарат өтпөйт. А бирок интернет булактарында сулуулук салондорунда атайын мусулман аялдар үчүн лактар чыгарылганы айтылат. Жарнамаларда халал деп аталган лактар тырмактарды дем алдырып, намаз окууга тоскоолдук жаратпайт деген маалымат берилүүдө. Кыздар кам санабагыла, ашыкча түктөрдөн арылууга болот. Тазалыкты сактоо үчүн жасалгандыктан уруксат. Денедеги гана эмес, беттеги да ашыкча түктөрдү алып салууга ислам каршы эмес. Логикага таянсак деле, кыздарда мурут же сакал болбошу керек да.
Өздүк гигиенаны таза кармоо үчүн жасалуучу нерселерге тыюу жок. Ошол эле сүннөткө отургузууну алсак. Ал эми жынысын алмаштыруучу операция жасатуу тууралуу ойлонбой эле коюуга болот. Жаратылышка каршы чыгып, бир жыныстагы адамдардын баш кошуусу акылга сыйбаган көрүнүш. Телефон аркылуу нике кыюу да жарабайт. Шариятка ылайык түгөйлөр бир жерде болушу керек. Эки башка үйдө же өлкөдө эмес. Видео байланыш аркылуу же чалып алып үй бүлө куруу мүмкүн эмес. Дагы бир тыюу тармактык маркетингке тиешелүү. Исламдын эрежелерине туура келбейт дейт муфтият. Ысырапкорчулукка, мүчөлүк акыга, эмгектенбей эле оңой акча табууга, адал эмес ишке башкаларды тартууга шарият каршы. Мындай жолго мусулмандарга барууга тыюу салынат. Ошондой эле дал ушул тармакта сатылуучу буюмдар жана заттардын сапаты шек жаратат. Айгүл Дайырбек кызы, Хусан Гафиров, Апрель телеканалы. Уттук, бирок утулдук. Кыргызстандын хоккей боюнча курама командасы өз тайпасындагы оюндардын бардыгын утканына карабай, дүйнө чемпионатына катыша албайт. Себеби биздин курамда башка өлкөнүн оюнчусу болгонун айтып жатышат. Бирок турнир башталар алдында курама команданын бардык оюнчулары текшерүүлөрдөн өтүп, муз үстүнө чыгууга уруксат алышкан эле. Хоккейчилердин айланасында пайда болгон түшүнүксүз кырдаалды Канат Рыскулов чечмелеп берет. Текшерүүнү өтүп, 30-сунда бизге уруксат берди. Качканга балдар болот, балдар таза экен, ойногон болот деп. Анан биз ойноп, финалга чейин жетип атабыз. Финал 6-сында, бирок 5-сында эл аралык федерациядан бизге кат келип атат. Значит, титов боюнча биз ката кетирип алып турбуз. Ошончуктан титов ойнобойт. Титов менен катышуу оюндар четке чыгарылат. Ошон үчүн директоратка биз рекомендация берип атабыз, директорат чечкиле деп. А директораттын мүчөлөрү бул жана биз менен ойноп аткан командалардын жетекчилери да келген. 1-чиден азыр Рене Фазельге катталып атам, бир аралык хоккей федерациянын президентине. 2-чиден дисциплинарный комитет бар, независимый федерациядан. Ошо дисциплинарный комитетке 2-чи кайрылабыз. Анан жана аларда унчукпаса эл аралык спорт арбитражный сот бар дейт, ошо кайрылабыз. Ну эми муну жөнүндө калтырбайбыз биз деле. Бул мындай болот па? Чын айтканда биздин күнөөбүз эмне? Биздин күнөөбүз, мен айтат элем, биз утканыбыз да. Когда мы уже выиграли, биз арабтарды утары менен кубанып, бири-бирибизди куттуктап кирген болчубуз. Машыктыруучу басып келип, биз мелдештен четтетилгенибизди айтты. Баягы майрамдап жаткан маанайыбыз чөгүп, көпкө чейин ишин албай отурдук.
UFC-нин жеңіл салмақтағы чемпионы Валентина Шевченко Кыргызстанға кече Тайландтан учуп келді. Мушкер бүгін президентін қолынан даңқ медалін алып, андан соң гүйермандар менен жолығушты. Бүгін бишкектіктер менен барлашса, ертең ушында еле жолығушы Ош шаарында өтет. Валентина Кыргызстанға бір жумаға ғана келген, андан соң алы Санкт-Петербургка учуп кетет. Еске салсақ, алжақта ежесі Антонина Шевченко 20 апрельде америкалық Роксан Модаферименен жолығушат. Айнура Ваданова чемпиондың фан жолығушысына көз салған. Валентина Шевченко Кыргызстанға 2011 жылдан бері келелік болчу. Ал эми өткөн жылдың 8 декабрында UFC-нин жеңіл салмақтағы категориясында чемпиондық титулду жеңіп, аны ал мекеніне арнаған. Намысына бекем тұрған Валентинаны гүйермандары анын есінде қаларлық қылып тосып алышты. Бұл жерге келгендерін барына чоң рахмат. Мен қуаныштамын. Ова, мен 8 жылдан кейін қайтып келдім. Бирок жалғыз емес, досым менен. Мен үчін өтө эмоционалды учур. Анткени мен Кыргызстанда чоң агым. Бұл жерде мен қайраттуу болууну үйрөндүм. Ошол себептен гана мен UFC-нин чемпиону боло алдым. Спортчунун гүйөрмандары жолугушууга 1 саат калганда эле келе башташкан. Алардын арасында кичинекей бөбөктөрдөн тарта улуу муундун өкүлдөрүнө чейин бар. Алардын баары Валентинанын жөнөкөйлүгүн баалашты. UFC-ни өзү 2 жылдан бери көрүп келем. Валентинанын бойдорун көрөм дайыма. Бойдору аябай жагат. Ооба, сабактан чыктым азаң эле. Сабактан чыгып шашып келдим. Жанымдан көрө алган жокмун, алыстан жалга тартып көрдүм. Аябай жөнөкөй экен. Гүйөрмандары аябай ырахатчылыгын билдирип атат. Аябай жакшы эле мушташат. Кыйын мушкер. Эсептесек болот. Мен Валентинаны 5 жылдан бери таалайм, мага аябай жагат. Эмнеси жагат? Аябай жакшы болушканы. Ооба, гүйөрман болом, атайын көрүп, атайын келдим. Кубанычтасызбы көрдүңүз? Аябай кубанычтап отурабыз. Бүт согушун көрдүм. Уэсиден убайт айдандагы. Гүйөрмандары менен өз кубанычын бөлүшкөнү келген Валентина алардын суроолоруна жооп берип, бактылуулары кумири менен сүрөткө да түшө алышты. Громче, громче! Мушташуу чеберчилиги мен үчүн жөн гана кесип эмес, ал менин жашоом. Өзүмдү мушташуусуз элестете албайм. Албетте, мен чемпиондорду тарбиялайм, бирок азыр эмес. Келгендер 10 суроо гана берүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болушту. Алардын экөө сүрөткө чогуу түшүүнү суранса, айрымдары мактоо сөздөрүн айтышты. Валентина чемпиондук титулун жок дегенде 10 жолу коргой турганын билдирди. Ал эми кичинекей гүйөрман келечек муунга кеңеш сурады. Менин башкы кеңешим спорт менен машыгууну токтотпош керек. Эч качан артка кетпей, алдыдагы сыноолорго сынбаш керек. Ооба, машыгуу кыйын, денең ооруйт, бирок бир гана өжөрлүк менен жеңишке жетсе болот. Анткени чемпион болуу оңой эмес. Жарым саатка созулган жолугушуу ысык өттү. Кыйкырык сүрөөн жана башкысы чемпиондун жылуу сөздөрү келгендерди разы кылды. Айнура Ваданова, Владимир Умаркулов, Апрель телеканалы. Валентина Шевченко гүйөрмандар менен жолугушууга чейин Сооронбай Жээнбековдун каулалуусунда болду. Мушкер кызды өлкө башчы даңк ордени менен сыйлады. Жолугушууда президент Валентинаны кыз келиндер арасында эң жеңил салмакта чемпиондук курду жеңип алышы менен куттуктап, анын машыктыруучусуна жана апасына ыраазычылык билдирген. Кыргызстанда туулуп өскөн Валентина Шевченко 2018 жылдын 9 декабрында таймаштын аралаш түрлөрү боюнча UFC мелдешинде жеңишке жетип, чемпион болгон. Шевченко белдилдүү турнир де багындырган алгачкы кыргызстандык спортчу. Спортко байланышкан жаңылыктарды улантабыз. Бийик така бал көйнөктөрү, ринг ичинде муштум кезеп, соккусу менен аба жарган кыздар бул ирет булчуңу менен эмес, чырайы менен жарышышты. Спорт менен сулуулукту бириктирген Спорт Краса 2019 фестивали Ялта шаарында өттү. Самалка биздин спортчу бийкечибиз ММА мушкери Барчынай Узгинбаева да катышкан. Кененирээк кийинки материалда.
Булар тек гана сулуу бийкештеримес, спорт жаатында ийгиликке жеткен чемпион мушкерлер. Спорт жана сулуулук сынагына күч сынаганы дүйнөнүн булуң бурчунан 20 катышуучу келген. Саамалыктын алгачкы күндөрү кыздар сүрөткө тасмага түшүп, аскердик чеберчилигин көрсөтүштү. Финалга жакын сулуулар улуттук кийимдер менен чыгып, адабий номурларды аткарышты. Впервые проводим международный фестиваль. Бириккен улуттар уюмунун башкы ассамблеясы тарабынан негизделген спортту өнүктүрүүгө арналган күнгө карата спорт жана сулуулук фестивалын биз биринчи жолу өткөрүп жатабыз. Биздин максат ар бир катышуучуну сымбаттуу кылып көрсөтүү. Фестивалдын акыркы бөлүгүндө кыздар өз өнөрлөрүн тартуулашкан. Байгеден биздин мушкер кызда коргол калган жок. Эки номинацияда сыйлык алды. Ал эми сулуулардын сулуусу Чечен Республикасынын өкүлү болду. Калыстар тобу 20 кыздын ичинен Аннаны сынактын жеңүүчүсү деп тапкан. У меня была очень большая. Менин артымда чоң команда турду. Спецназ Россия университетинде биз эч качан жалгыз иш кылбайбыз. Биз чоң үй бүлөбүз жана дайыма бири-бирибизди колдоп турабыз. Мындан сырткары мени бүтүндөй Чечен Республикасы колдоду. Мушкер кыздар катышкан спорт менен сулуулукка арналган жаркын саамалыкты келерки жылы дагы уюштуруу планда бар. Мына ушундай жаңылыктар менен программаны жыйынтыктайбыз. Башка жаңылыктарды биздин каналдын сайтынан да окусаңыздар болот. Анан социалдык тармактарга YouTube, Facebook жана Instagram'га катталып, кесиптештер даярдаган материалдар менен таанышыңыздар. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат күтөт. Саламатта болуңуздар.